Кечээги Баткен областтык ооруканада болгон окуя боюнча мен айткым келет. 52 дарыгер 48 жумуштан кетүү боюнча арызын жазышты. Бул 92% жамаат жумуштан кетишти. Бул өтө кооптонууну жаратат. Саламаттык сактоо коопсуздугунда, улуттук коопсуздукка коркунуч бар деп эсептейм. Алардын жазган түшүндүрмөсүндө 10дон ашык себептерди көрсөтүштү: айлык маяна, шарттардын жоктугу, негизсиз текшерүүлөр. Мына, билим берүү системасында дагы негизсиз текшерүүлөр абдан көп. Менин оюм боюнча, булар президентке, Жогорку Кеңешке, өкмөткө үн катты, бизди уксун деп ошол кадамга барышты. Бул үн жалгыз Баткенде эле эмес, баардык региондордо мындай көйгөйлөр абдан көп. Анткени Саламаттык сактоо министрлиги ооруканада болгон көйгөйдү ичинен, терең ичинен көйгөйдү билбегени далилденди. Саясаты так жүргүзө албагандыгы дагы көрсөттү. Саясат боюнча айтып кетсек, мына, профилактика боюнча бир дагы биз уккан жокпуз. Жаңы заманбап технология алып келүү боюнча саясатты көргөн жокпуз. Жеке жак, мамлекет менен биргелешкен саясат ишке ашкан жок. Илим жагынан бир да ишти байкаган жокпуз. Туура тамактануу, дени сак жашоо образы боюнча саясатты көрбөдүм. Медицинанын эффективдүүлүгү өтө төмөн. Чынында, менин оюм боюнча, бүгүнкү күндө министрлик саясатты жүргүзбөй, чоң эле больницага айланып калды. Бул дарыгерлердин эле көйгөйү азыр айтылды. А эгерде элдин ден соолугун, алардын көйгөйү абдан көп. Мына, бул жерде, мына, статистика мен көрүп атам: бир жылда 1 584 000 адам жаңы врачка кайрылып, диагноз менен кайрылып атат, жаңы ооруп. 1 миллион 500. Бул статистика өсүп атат. Мына, беш эле ооруну айтып коеюн мен, Кыргызстандагы эң негизги беш оору. Бул жүрөк кан тамыр оору, 50% түзөт. Бул өпкө оорусу, бул рак оорусу, онкология, ал да өсүп атат, бул кан диабети. И бешинчиси оору, бул мына жаңы пайда болуп атат, бул депрессия. Бүгүнкү күндө 25% кыргызстандыктар депрессияга оору болуп атат. Анын факторлору бул социалдык жана экономикалык негиздери бар экен. Ошон үчүн, урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөттүн өкүлү, бул коңгуроо деп айтат элем. Өкмөт башчысы айтып, терең карап, саламаттык сактоо тармагында саясатты туура жүргүзүш керек.